Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарына жакын жерден фазенда сатылып атат. Жалпы 5 гектар айдоо жери менен, алма багы менен, сарайы, мал бакканга, жашаганга тамы менен, трактор, баардык шаймандары менен сатыкка коюлду. Баасын да арзан айтып атат. Баасын башынан эле айтып берип коеюн: 3,5 миллион сурап атат. Анда эмесе ушул баага татыктуу экенин өзүңүздөр аягына чейин көрүп баа бересиздер. Бул жерде алма багы көп жылдык алмалар экен. Бир жылда 10 тоннадан 15 тоннага чейин түшүм алабыз дейт. Жалпы 1 гектар 80 сотукта алмасы. Алманын кирешесин эсептесеңиздер эле, туугандар, 500 000 сомго жакын киреше берет дейт. Андан кийин бул алмадан тышкары дагы 2 гектар 10 сотукта чөп эгилген. Чөптөн дагы бир талай эле киреше алабыз дейт бир жылда. Андан дагы 1 гектар 20 сотукта ушул жерде айдоо жери, фасоль эгебиз дейт, ар кандай түшүм эгебиз дейт. Жалпы ушул 5 гектар жердин кирешеси эле бир жылда миллионго жакын киреше алабыз дейт. Бул жерди эгер сатып алып иштеткен болсоңуздар, бул 2 жылда, 3 жылда актай турган жер экен. Тегеретте баардык 5 гектардын баары курчалган. Кашар сатып алам деп жүргөндөр же болбосо алма бак тигет элем деп жүргөндөр же болбосо айдоо жер издеп, сатып алып, жер иштетем деп жүргөндөр үчүн, менин оюмча, бул фазенда аябай ылайыктуу. Талас шаарына деле жакын. Даректерин баарын түшүндүрүп беребиз, видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Андан тышкары дагы мынакей ушу өзүңүздөр көргөн сол тарабында дагы помидор, бадыраң эге турган чакан жери бар экен өзүнчө. Бул дагы ушул Т-40 үлгүсүндөгү трактор дагы ушул баанын ичинде кирет деп атат, туугандар. Караңыздар, баардык комплекти менен, маласы менен, планировкасы менен, на ходу трактор. Ушул эки мосту чыкыйган прицебин көрүп атасыздар, аябай мурда балбан жасалган, сонун прицеби менен. Жана ошондой эле бул комплекстин ичинде ушул дарылагыч бар, алмаларды дарылап коесуздар. Кыскасы, баардык шарты менен фазенда, трактор менен, баардык трактордун шаймандары менен. Караңыздар, кол менен убара болуп дарылаштын кереги жок, трактор баары жүрөт, ушул баары иштейт. Мындан тышкары дагы ушул арышниги да бар экен. Суга жерлерге же болбосо ушул сугарарда ушул трактор менен эле эч кандай бир акы жалдабастан, тракторго бир муктаж болбостон иштерин бүтүрүп аласыздар. Жана ошондой эле, караңыздар, маласы, бул жагында культиватору. Бул сарайдын, тамдын орду жалпы 5 гектардан тышкаркы өзүнчө китепте 20 сотукта. Бул сарайдын узун туурасы оңго 17, каптал жактарында дагы мына өзүңүздөр көргөн складдары, тооканалары, аларды да тартып берем. Биринчи сарайдын ичин дагы көргөзүп берейин. Сарай десе сарайы, жайыт десе жайыты, алма багы, айдоо жери, кыскасы, сонун жерде. Мына сарайдын деле ичин баары тыкан, шиферлардын баары бүтүн, ичинде акурлары дагы бар. Жана ошондой эле бул жагында түнкү камай турган дагы жагы. Бул жакта свет жок экен, жакшы көрүнбөй калды. Сонун сарай, туугандар. Баасын дагы бир кайталап коеюн: 3,5 миллион сомго. Чынында эле арзан. Бул жаңы тапчан, очоккананы пескоблок менен жаңы тургуздук дейт. Мына ичин көрсөңүздөр, буягын тапчан кылып жасап коюшуптур. Мына жайкы отура турган летний кухнясы, тапчаны. Бул жагына очоккана салабыз деп ушуну жаңы курдук дейт. Үйдүн ичин дагы тартып берип коеюн. А бул жагында склады. Бул узун кара шлангалар жалпы 350 метрден каналдан сууну коюп коебуз дейт, үйдөн суу чыгып турат экен. Ошондой эле жалпы айдоо жерлерине дагы суу кенен экен, лотоктун эле башында дейт. Фасолду бир сезондо 7-8ге чейин сугарып коебуз дейт, суусу дагы кенен. Мына жашаганга чакан временкасы, бисмилла, киргенде эле чоң прихожкасы. Андан кийин бул жагында жалпы холл, кухнясы, кыргыз печкасы да бар экен. Бул жагында комнаталары дагы чоң чоң экен. Жана бул төр жагында спальный бөлмөсү, уктоочу бөлмөсү. Бул жерде жалгыз эмес, кошуналары да бар, эки үч сарай бар экен. Эң негизгиси, свет, ток тартылган, Талас шаары көрүнүп турат. Дарегинен анда эмесе мен силерге айтып баштайын. Көк Үй менен Орто Арыкты көздөй кетип баратканда МТФны баарыбыз билебиз, мүрзөдөн өткөндө эле, ошол МТФдан өткөндөн кийин эле 200-300 метрден кийин сол жак бетке поворот бар, чоң поворот өзү көрүнүп турат. Жаңы салынып аткан бурчта ушул времянканы көрө аласыздар. Ушул жол менен түз эле кетип баратканда бир 3 километрге жакын жүрөсүздөр, түп түз жол алып барат ошол сарайдын өзүнө. Жолдору жакшы, даңгыр жол экен. Ушул төрдөгү сарай жаккан болсо, төмөндөгү номерге чалып байланышасыздар.